Акмак болуп көрүнбө. Акмак болуп көрүнүштөрдөгү бүгүнкү адамдардын кээ бир маселелерин айтпасам болбойт. Биринчиси, урматтуу мекендешим, бүгүн көбүнчө мындай красавчик болуп көрүнөм дейт, бирок бул нерселерди кылып, сен акмак болуп көрүнөсүң. Биринчиси, сөзгө уста, тамашакөй болуп көрүнүштү токтот. Сен клоун эмессиң, башкаларды күлдүрө турган тамашачы эмессиң, алып баруучу эмессиң. Ошондой экен, бирөөлөрдүн көз алдынча сөзгө чечен болуп, өзүңчө эле элдердин оозуна сөз бербестен. Ал адамды карасаң, мындай саясат десең саясатчы, адвокат десең адвокат, бизнесмен десең бизнесмен, баары жоктон күчтүү да, сөздө баардык жоктон күчтүү. А жашоосунун мындай аркасын карасаң, үйү жок, бир квартира ала албай жүрөт. Анан сөздө өтө кыйын да. Ошондой экен, сөзгө кыйын болбо, урматтуу мекендешим. Тамаша, өзүңдү баягы күлдүргүч, сөзгө чечен болуп, өзүңдү акмак кылып эле көрсөтүп атасың сен. Ал жерде сени "о деп макташып, көз алдыңча мактап коюшу мүмкүн, бирок сен ал жерде абийириңди эле төгүп атасың. Урматтуу мекендешим, катындай болуп күлө бербе. Эркек кишиден сүрдүү, серьезный болот.